Негизи эле ушул жашыңызга чейин карасаңыз, эң чоң убактыңызды, эң чоң байлыгыңызды, эң чоң капиталыңызды ошол бир жаман адат ар дайым кууп келип аткан болот сизди. Ошол жаман адат алып койгон болот да. Ал балким арак болушу мүмкүн, ал балким сигарет болушу мүмкүн, ал балким зына болушу мүмкүн, ал балким кыздар болушу мүмкүн. Айырмасы жок, ушул бир нерсе алып койгон болот. Мына эле эсептеп, мына эле карасаңыз, өмүрүңүз ушул жашка чейин келдиңиз, бир нерсе алып койгон болот сизде. Айтайын деген нерсе жаңы нерсе алып келүүдөн мурда кээ бирөөлөр жашоодун өзгөртөмүн деп туруп саат 6-дан турамын дейт, саат 6-да туруп күтүп окуймун дейт. Ардеге кылып өзүнүн нафсин, ушул жашка чейин жыргап келген нафсин кыйнаганды баштайт, резко. Кыйнаганда, резко кыйнаганда тростор резко тартылып үзүлүп кетет да. Башка кылгысы келбей калат. Баягы калоосу дагы түгөнүп калат. Мен болорум ушул экен деп калат да. Жок, ушуну акырын-акырында. Бул нерсени, жаңы нерсени кошуудан мурда жаман нерсени чыгарып салганыңыз жакшы. Бардык эле нерсени. Бир жакшына адамдарда көрөлбастык бар, адамдар арак ичет, мисалы үчүн бирөө алкаш, муну аты алкаш, аркасына спаты, алкаш деп жазып койсо дагы. Ошол нерсени мен унута албайт да. Бул алкаш жаман эле го деп туруп, ошол жаман адатка кирип кетиш процентиңиз өтө төмөн болот. Кирбейсиз дегени да. Неге себеби мээ жамандыктан сактап калыш керек да сизде. Көбүрөөк жашатыш керек. Баягы ден соолук маселесинде айтып кеттим, тиш оорусунда айтып кеттим. Менин процесс ушундай иштейт. Ошондуктан да урматтуу мекендешим, жаман нерселерди чыгарып сал. Жакшы нерсени алып келүүдөн мурда. Себеби жамандык тартып кете берет да. Баягы банандын чириги, жанагы сон бананды коюп койсоңуз да, банандын чириги баары жанындагында чиритет. Ошол сыяктуу канча жаман адатыңыз болуп турса дагы, жакшы адатты канчалык кошконуңуз менен баягы жаман адаттар жок болмоюнча сизде жакшы адаттар сиңип кете берет. Неге? Себеби сизде жаман адаттар 4-5, кирип келип аткан жаңы адат 1 да. Аны оңой эле тартып кетет ал. Мисалы үчүн бир күнөө кылат адам, ошол күнөөсү башка күнөөлөргө эшик ачат да. Адам бир жалган сүйлөйт, ошол жалганды тууралайм деп дагы жалган сүйлөй берет да. Бул ошол нерсеге таккастап сыяктасак болот. Бир падыша бар экен. Падыша караса оюн күлкүгө берилип, эмне падышаларды ар дайым мынтип отурганын көрөбүз. Ушинтип кайгыда да ар дайым. Элестетсеңиз, бардык падышаларда креслодо ушинтип кайгырып отурганын көрөсүз да. Бир адам ушинтип оюн күлкүгө берилип, падышачылыкта өзүнүн падышачылыгын унутуп, жыргалчылыкка берилип, курс ушундай нерсе, кресло ушундай нерсе, адамды 100% өзгөртөт эгерде иманы болбосо. Иман эле кармап калбаса, ал жерде акыл дагы, менин дагы пайдасы тийбей калат. Иман эле кармап турат. Акыл не, урматтуу мекендешим? Акыл билим алабыз да биз. Университетте окуйбуз 5 жыл, бирок ошол алынган акыл билимге дагы амал кылыш үчүн иман керек да. Иман керек. Мисалы үчүн сиз билесиз, колбаса жеш арам, мисалы үчүн деп коелу. Колбаса жеш арам десе, бул жерден сиз келесиз дагы, ошону билесиз, окудуңуз, колбаса арам экенин билдиңиз дагы. Бирок ошону жедирбей коюш иманга байланыштуу маселе да. Сиз билесиз андык, ал билим бул. Окудуңуз, түшүндүңүз, ал билим. Бирок ошону жебей коюш үчүн, амал кылыш үчүн иман керек да. Иман менен акылдын айырмасы ушундай. Бул бардык эле маселелерде, мен колбасаны мисал келтирдим. Ушундай.